арба урматтуу студенттер Бүгінгі темабыз башталгыч кластардың мектептегі дене тарбия иш чараларынын формалары Сағыздың мақсаты, максаты болочок башталгыч класстардын мұғалімдеріне дене тарбия иш чараларынын формалары жөнүндө кенен түшүнүк берүүгө жетишүү экинчи максатка умтулууга тыкандыкка эмгекчилдикке жоопкерчиликке атуулдукка адамдар менен тил табыша билүүгө толеранттуулукка жалпы маданиятты жогорулатууга өзүн өзү өнүктүрүүгө тарбиялоо бүгүнкү сабагыбыздын планы дене тарбия сабагын уюштуруудагы формаларына жалпы мүнөздөмө берүү экинчи планыбызда дене тарбия сабагынын өтүлүшү негизги формадан карайбыз сабагыбыздын негизги түшүнүктөрү көрсөтмө материалдардын кеңири пайдаланышы өтө жакшы болору мугалим ар бир өткөрүлгөн сабак окуучуларга теориялык маалыматтар менен катар практикалык сунуштарды бергидей өтүлүшүнө умтулуу керек экендиги лекцияда кеңири баяндалышы менен негизги түшүнүк берилет биринчи төртүнчү класстын окуучуларына дене тарбиясы сабагын уюштуруу формаларына жалпы мүнөздөмө берели биринчи төртүнчү класстын окуучуларынын дене тарбиясынын формалары турмушка төмөнкүлөр аркылуу ишке ашырылат экен негизгиси дене тарбиясы сабағы, оқыл күн тартибиндеги дене тарбиясы сабактан тышкаркы денени чыңдоочу иш чара массалық спорттығы иштер дене тарбия сабағы бұл негізге формасы болып эсептелинип билим берүү денени чыңдоочу жана тарбиялык маселелерди чечүү бірге, бирге окуучулардын қамсыз қылу кылуу кызматын атқарады. дене тарбия сабактары негизинен эки бөлүктөн турат негизги тандоо вариативдик болуп негизги бөлүгүнүн окуу материалдарына төмөнкүлөр кирет дене тарбиялык билимин жана түшүнүгүн калыптандыруу кыймыл көндүмдөрүн жана билгичтигин жогорулатуу физикалык сапаттарды өркүндөтүү окуу материалдарынын негизги бөлүгү бардык мектептерде милдеттүү түрдө өтүлөт ал эми тандоо болуп бул вариативдик бөлүгү болуп окуучулардын кызыгуусун жараткан дене кыймылынын сапатын өнүктүрүүчү жана үй тиричилигинде колдонулуучу тапшырмаларды чечүүчү дене тарбиясы кирет ал эми мазмундары дене тарбиясы мугалими тарабынан ар бир класска иштелип чыгат вариативдүү бөлүктү түзүүдө төмөнкү жагдайларды эске керек мектептин материалдык техникалық базасынын жабдуулар менен камсыздандырылуусу мугалимдин чыгармачылык деңгээли окуучулардын ден соолугунун физикалык даярдыгы балдардын кызыгуусу дене тарбиясы сабагына катышуу үчүн окуучулар бир жылда бир жолу дарыгерлик көзөмөлдөн өтүүсү зарыл көзөмөлдүн жыйынтыгы менен дарыгердик тайпаларга бөлүнөт негизгиси бул дене тарбиясы программасын толугу менен өте тұрған тайпасы екінші даярдоо тайпасы бұл оқу программасын дарыгердин сунушу менен дене тарбиясының атайын программасы бойынша сабаққа қатыстырылады атайын медициналы тайпа бұл тайпадағы оқушылар қырғыз республикасының білім беру министрлігінің макулдугу атайын білімі бар мұғалім арқылы атайын программа арқылы ишке балдар карасаңыздар Бұл жерден дарыгердин көзөмөлү жыл сайын өтүлүп туруш керек анткени окуучуларда оорукчан ден соолугунан начар болгон балдар болуп калышы мүмкүн ошондуктан дене тарбия мугалими же болбосо башталгыч класстын мугалими ушул нерселерди билүү зарыл дене тарбиясы сабагы план боюнча экинчини өтөлү кыргыз республикасынын дене тарбиясы жана спорт жөнүндөгү мұйзамын ылайык жумасына екі жолу дене тарбиясы сабагы каралган дене тарбиясы сабагын бөлөк сабактар менен алмаштырып окутуу мыйзам менен тыюу салынат бул жерден биз ұм... сабакка жалпы мүнөздөмө берип өтөлү мазмуну жана милдети дене тарбиясы сабагы бул балдарга физикалык көнүгүүлөрдү үйрөтүүнүн негизги формасы дене тарбиясы сабагынын атайын милдети болуп бул балдарды туура кыймыл көндүмүнө жана физикалык сапатын өркүндөтүү каралган дене тарбиясы сабагынын мааниси билим берүү ден соолукту чыңдоо жана тарбиялык маселелерди ишке ашыруудагы негизги ролду ойноо менен бирге балдардын ден соолугун чыңдоого өркүндөтүүгө туура кыймылдарын көндүмүнө жана дене тарбиясына жана спортко болгон мамилесин өзгөртүү менен адамдык калыптануусуна жардам берүүчү курал эми дене тарбиясынын мазмуну жана түзүлүшүнө өтөлү балдардын кыймыл аракет иш чараларынын ар бир жаш куракка ылайык дене тарбиясынын программасынын негизинде дене тарбиясы сабагындагы физикалық көнүгүүлөр түзөт азыркы убакта үч кырдуу түзүлүш дене тарбиясы сабагында каралган алар кандай карап көрөлү физиологиялык психологиялык жана педагогикалык мыйзамдуулуктар экинчиси бұл балдарды негизги иш чараларга емгек эмгек өндүрүмдүүлүгүн бир калыпта кармап турууга жүктөмдү азайтууга дененин функцияларын теңдөөгө психологиялық жақтан демалуға өзін өзүн өзү даярдоо ошондуктан эмгек өндүрүмдүүлүгү сабакта төрт тепкичтүүлүккө бөлүнөрүн айтып өтөлү кандай тепкичтер бар экен алар башталар алдындагы абал иштеп чыгуу туруктуу абал эмгек өндүрүмдүүлүгүн азайтуу болуп бөлүнүшөт жогорудагуларга байланыштуу дене тарбия сабагы үч бири бирине байланышкан бөлүктөрдөн турат алар даярдоо бөлүгү негизги бөлүк жыйынтыктоочу бөлүктөрдөн турат эсиңиздерге сала, сала кетейин күндөлүк планды түзүүдө дене тарбиясында ушул үч бөлүктү кароо зарыл болуп эсептелет билим берүүчү тарбиялык жана дени чыңдоочу бөлүктөрдөгү сабактын милдеттерин бирдей мааниде кароо зарыл Емі сабақтың типті бөлініші жөнді сілерге айта кетейін. Сауақ ұстың милдеті. Дайырдау бөлігіні, алғачы дайырдау бөлігіні 10-15 минута кетіреміз. Дайырдау бөлігінде де білейбіз қатарға тұрғызу, не, тақ тол жаналашқа гимнастикалық женгіл көнігілерменен дайырдау бөлігін өткіз алабыз Аннан кейін сабагыбыздын милдеті. окуучулары сапқат тезу, сауақтың милдетін түшіндіру, негізгі бөліктегі жүктемдері аткаруу үшін денени қызыту. Мазмұны сауаттық көнігілер, саптық көнігілер, саптық көнігілер бұлар қатарға қат тезу, бұрылу, қайрылу, басу жана басуының түрлері, жүгіру жана жүгүрүүнүн түрлері жалпы өнүктүрүүчү жана даярдык көнүгүүлөрү саптык көнүгүүлөрдүн элементтерин колдонуу менен ар түрдүү оюндарды уюштуруу эми сабактын типтүү бөлүнүшү биз жана жогоруда айткандай сабагыбыздын планындагы негизги бөлүккө көңүлңөрдү бурайын бул бөлүк жыйырма жыйырма беш минутанын тегеинде болуш керек негизинен сабак кырк беш минута бөлүнсө негізгі бөлікі 20-25 минута бөлүнөт негизги бөлүктүн милдети жаңы материалды үйрөнүү мурда үйрөнгөндү өркүндөтүү физикалық сапаттарды өнүктүрүү мазмуну бойым менен буюмсуз жалпы өнүктүрүүчү негизги кыймыл акробатикалык акробатикалық бойго арналган жана жогорку активдүүлүктөгү оюндарга арналган көнүгүүлөрдү аткаруу сабактын типтүү бөлүнүшүндөгү үчүнчү бөлүгү бул жыйынтыктоочу бөлүк баардык сабактардагыдай эле дене тарбия сабагында дагы жыйынтыктоочу бөлүгү болуп эсептелет бул үч беш минутага чейин созулушу мүмкүн жыйынтыктоочу бөлүктүн милдети дем алуу процессин калыбына келтирүүчү көнүгүүлөрү жасатуу сабактын жыйынтыгын чыгаруу үйгө тапшырма берүү уюшкандык менен спорттук аянтчадан чыгуу ушул жерден уюшкандык менен спорттук аянтчадан чыгуу дегенди кандай түшүндүңөр эгерде биз балдарды тарадық деп сабак бүткөндө айтып койсок анда балдар туш тарапты көздөй денесин жибигенин катырып алышы мүмкүн же болбосо тердегенин муздап калышы мүмкүн ошондуктан уюшкандык менен спорттук аянтчадан чыгарууда балдарга бағыт беріп, сабакты тапшырма берип үйгө жөнөтүшүбүз керек мазмунуна токтолу катарга тизилүү басууну акырындатуу тынч оюндарды уюштуруу жана дем алуу көнүгүүлөрүн аткартуу мугалимдин жыйынтыктоо сөзү жана үйгө тапшырма берүү мына ушул мазмунундагы катарга тизилүүнү басууну акырындатууну жана жыйынтыктоо сөзү үйгө тапшырма берүүлөрдүн баардыгысы ушул жыйынтыктоочу бөлүктө аткарылышы зарыл сабактарды бөлүп кароо бул салыштырмалуу гана көрсөткүч ар бир сабактын бөлүгү бири бирине байланыштуу чогуу процесс эми дене тарбия сабагынын типтери менен силерди тааныштыра кетейин дене тарбиясы сабагы төмөнкү типтерден турат киришүү сабагы жаңы теманы өздөштүрүү сабагы өтүлгөн сабактарды бышыктоо же болбосо өркүндөтүү аралашма сабак жыйынтык сабак сағы. киришүү сабагында Оқу жылының башындағы же болбосо чейректин башындагы сабак мугалим бул сабакта жаңы оқу жылындагы дене тарбиясынын программасы менен тааныштырат спорттук сарайдагы өзүнө алып жүрүү эрежелери менен тааныштырат спорттук кийим кече тууралуу маек курат жаңы теманы өздөштүрүү сабагында негизги көңүлдү мугалим жаңы көнүгүүлөрдү аткарууга жумшайт кыймыл активдүүлүгү бул сабакта анча деле болбойт өтүлгөн сабақтарды бышыктоо же болбосо өркүндөтүү тибиндеги сабакта негизги көңүлдү үйрөнгөн кыймылдарды бир канча жолу өзгөрүлгөн шарттарда кайталоого кыймылдын активдүүлүгү өтө жогору болууга тийиш аралашма сабак комплекстүү деп коебуз аралашма сабак тибинде жаңы тема менен өтүлгөн темадагы көнүгүүлөрдү биргеликте чогуу өтүү бул сабак көбүнчө башталгыч класстын окуучуларына тиешелүү жыйынтык сабакта Бұл сабақ оқушылардың дене сабағына сабагына жетишүүсүн болып саналады. Негізінен бұл сабақты сабакты жылдық, жиынтық, жыйынтык жиынтық, чығару үшін колдонулат Сабақтың түрлеріне кирелик дене тәрбиесі сабағында қолданылған құралдардың түріне жараша сабақтар төменгі түрлерге бөлінеді. Жеңіл атлетика гимнастика кыймылдуу оюндар улуттук оюндар жана башкалар эми биз усул ә, дегенге токтоло кетүүнү туура көрүп турам метод орусчасы бул ә, метод усул деген баардык сабактарга тиешелүү жеке эле дене тарбияга эмес ошолордун ичинен дене тарбияга кантип колдонуп алсак бул болорун бул мугалимдин чыгармачылыгына көз каранды болуп эсептелет метод грек сөзүнөн алынган методус изилдөөнүн жолу максатка жетүү үчүн иш аракеттерди аткаруунун жолу окутуунункатаы методдору катары төмөнкүлөрдү айтып өтсөк болот баяндоо методу баяндоо методун айтып берүү лекция аңгеме жана башкалар көрсөтмөлүү методдор иллюстрациялоо демонстрациялоо жана ушулар кийинкиси өз алдынча иштөө методдору кийинкиси жарым жартылай изденүү методу андан кийин изилдөө методу жана башка методдорду айтсак болот окутуу методу бир нече ыкмалардан турушу мүмкүн мисалы китеп менен өз алдынча иштөө методун алсак төмөнкүдөй ыкмаларды колдонушу мүмкүн текстти мазмундуу бөлүктөргө бөлүү мазмундуу бөлүктөргө ат коюу Мазмұнды бөлүктөрдү бир сүйлөм менен айтуу бір бир сүйлөм менен жыйынтыктоо жалпы педагогикалык методдор болот ушулардын ичинен биз дене тарбияга ыңгайлаштырып өтүп алуубуз өтүп алуу үчүн алып алыш үчүн биз силерге сунуштап жатабыз эми студенттер практикаға барғанда сабактын максаттарын коюудан көбүнчө көйгөйлөр жараларын айтып жүрүшөт ошондуктан биз ушул сабактын максаттары жөнүндө кичине түшүнүк берип коюуну туура көрдүк максаттарды так аныктоо максаттарды чене өлчөнүчү окуу натыйжаларына айландыруу алар үчүн зарыл болгон жетиштүү деңгээлин аныктоо мазмунду да баалоо техникасын да тандап алуу тийиштүү окутуу методдорун ыкмаларын тандап алуу жана колдонуу баалоо жүргүзүү жана окутуунун натыйжаларына жетишилгендигин аныктоо смарт критерий жөнүндө силерге түшүнүк айта кетейин конкреттүү чене өлчөнүүчү пландалган иш аракетке багытталган ишке аша тургандай мөөнөттү так эсептелиип аткарууда керектүү каражаттарга ээ болушы керек деген түшүнүктө болуш керек смарт критерий дегенибиз бул баардык сабактарда колдонула турган максаттарыбызга багыттарыбызга багыттарыбызга ә, материал болып эсептелинет дене тарбиясы сабагында колдонучу ыкмалар жогорудагы өткөн усулдарды ә, тышкары дене тарбиясында кантип колдонсок болот дене тарбия сабагында колдонучу ыкмалар төмөнкүлөр фронталдык ыкма баардык окуучуларга бирдей түрдөгү жалпы жасалгыч көнүгүүлөрдү аткаруудагы ыкма бул ыкмада мугалим бет маңдай сапқа тезіп жалпы көрсөтмө берилет кийинки ықма үзгүлтүксүз агымдуу ықма окуучулар көнүгүүлөрдү ағым сыяктуу биринин артынан бири тынбай аткаруу болуп эсептелинет бул ыкмага мисал гимнастикалык отургучтардын үстү аркылуу тең салмактуулукту мейкиндикте алып жүрүү көнүгүүсү ушундай ағым екі үч болушу мүмкүн дене тарбиясы сабагында қолдан ыкмалардын дагы бирин айта кетели кезек менен аткарылуучу ыкма окуучулар кезек менен аткарылучу көнүгүүлөрдү бир топ окуучулар көнүгүү аткарып жатканда бир тобу байкоо жүргүзүп туруш керек тайпалык ыкма окуучулар эки үч топко бөлүнүшөт бир топ менен окутуучу жаңы көнүгүүлөр өздөштүрсө ал эми экинчи топ окуучунун окутуучунун берген тапшырмасы боюнча өздөштүрүлгөн көнүгүүлөрдү жасап турушат же болбосо кыймылдуу оюндарды ойноп турушат андан кийин окуучулар алмашышат дене тарбиясы сабагында жекече ыкма да колдонулат окутуучунун көрсөтмөсү боюнча ар бир окуучуга өз алдынча тапшырма берилет жогорудаг көрсөтүлгөн ыкмаларды окутуучу койгон максатка сабак өтүп жаткан аянтчанын шартына жана жаш курагына ылайык колдонулат дене тарбиясы сабагынын физикалык жана психикалык жүктөмдөрдүн мүнөзү жана алар жөнгө салуу ыкмалары жыйырма жыйырма беш процент пайыз даярдоо бөлүгүндөгү жүктөмдөр элүү пайызы жалпы өнүктүрүүчү көнүгүүлөрдү аткаргандан кийин негизги бөлүктөгү көнүгүүлөрдөн кийин жетимиш токсон пайызга дейре көтөрүлүп жыйынтыктоочу бөлүктү калыбына келтирүүчү көнүгүүлөрдү берүү менен қан тамырдың соғышын қалуына келтіру әрекеті жүргізіледі экранда сілер қарап тұрған сыртқы келбет аркылуу көрсеткіштері берілген бірінші бөлігінде бөлүгүндө -тұ, окуучулардын абалы жана байкоо көрсеткіштері екінші бөлігінде чарчоо даражасы көрсеткіштері физикалык жүктөм менен дем алууну талап өтүү талапка ылайык бул учурда сабак учурунда дем алуу процесси активдүү жана пассивдүү болуп каралат сабак учурундагы чарчоо белгисинен кийин активдүү дем алуу колдонулат пассивдүү жагын карап көрөлү салыштырмалуу тынч абалда дем алуу процесси окуучунун калыбына келтирүүчү көнүгүүлөр аркылуу дем алуу процессин уюштуруу менен коштолуучу жүктөмдөрдүн азайтылышы бааланат Бардық сабақтарда бардық нерселерде қайтарым байланыш болысы зарыл дене тәрбие сабағында дагы қайтарым байланыш болып турушу керек Мұғалім үшін бұл учур абдан маанилүү анткени ал окуучулар эмнени жакшы өздөштүргөнүн ал эми кийинки сабакта эмнеге көңүл буруу керектигин билүүгө мүмкүндүк алат мындан сырткары окуучулардын кайтарым байланышы мугалимдин келечекте сабакта Сабақты сабакты ылайыктоосуна мүмкіндік береді Сіз жиынтық шығарудың маанисине ишенүүңүз керек басқаша айтқанда қайтарын байланыш Бұл оқу күнінен, же оқу жумасынан кейінгі оқушылардың рефлексиясы ал көнүгүүдөн кейін же текшерүишин өткөргөндөн кейін оқу чейрегинен же оқу жылынан кейін жана башка сияқтыларда қолданылады ардайым сабақты қоштап сабакты тұрған бұл үй тапшырмасы ал окутуунун негізгі составтық бөлігі құрамдық бөлігі болып есептеледі Мақсаты оса, сабақта алған білімді тереңдету үй тапшырманың дидактикалық функциялары төмендегіше Сабақта берілген білімді бекемдеу өтілген оқу материалын кеңейту жана тереңдету өз алдынча көнігі атқаруға үйрету өз алдынча ой жүгіртуге үйрету жекече байқо жүргізуге үйрету үй тапшырмасына қарсы шыққандар бар Бирок көп жылдык проектка үй тапшырмасын жоққа чыгарбайт. Үй тапшырмасы берилбесе, материал унтулат. Окутуунун сапаты болбойт дейт Падласыйдын эмгектеринде. Үй тапшырманын да нормалары болот. Бардык сабакты бириктирип, Падласыйдын пикири боюнча, 1-класста 1 саат, 2-класста 1,5 саат, 3-чү 3 4-чү класстарда 2 саатка чейин үй тапшырмасы берилүүгө тийиш алардын ичинде дене тарбиялык көнүгүүлөр дагы бар эми биз сабагыбызды ә, сыйымдуулугун хронометраждык ыкмасын колдонуп аныктоо протоколун силерге сунуштап жатабыз ушул сунушталган ә, протоколду өзүңөргө жазып сабагыңарды байкоо жүргүзүп турсаңар болот жогорудагы айтылгандар материалдар лекциялық материалдар материалдарыбыздын бардығысы төмендегі адабияттардан алынды Бағырдыңыздарға чоң рахмат кийинки көрш көрүшкөнчө